Жаманбы, жалпы, жаш караң акындар ырдай баштады. Бүтүндөй эл журт чочуркап, бүркөлө түштүң асманы. Кыдырып талай өлкөнү, азыр коронавирус каптады. Жегендер тамак ылгабай, аларды жер таслим кылып таштады. Алдынан кантип алабыз, андан акындын чыксын дастаны. Жөлөбөй ыраак бол жөтөлгөндүн жанынан, бул вирус жугат турбайбы чүчкүргөндүн чаңынан. Алсыраса ден соолук, бул вирус көбөйөт экен дагы улам. Канкенден адам сак болот, айтайын ошол жагынан. Тамакка көңүл бөлөлү, таалайлуу эл журт баарынан. Гамбургер, сэндвич айлансын апабыз жапкан нанынан. Жер жемиш сактап көп жегин, учурдан үзүп багыңан. Иммунитетти көтөрсөк, көп жеп ат башынын балынан. Тоого чык, баргын айылга, тумчукпай Бишкек шаарынан. Ооз мурунду көп чайкап, бойду таза кармасак, эшиктен үйгө киргенде колду таза кармасак, сарсанаага кабылтат ойду таза кармасак. Тартпагыла муңайым, таалайлуу болсун бул айым. Ал эми ооруп жаткандарга ден соолук гана сурайын. Сак болгула, саламат, ой, калкым, сактансаң, сактайт Кудайым.